Урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулары, мен бүгүн дагы эле ушул Ош шаарынын борбордук эс алуучу жайлардын биринде турамын. Бул жака атайын Москвадан Талантбек, Чолпонай, Бийболсун, Нурболсун, Алинур деген неберелери Оштун Кара Суу районунда жашаган Момина деген энебизди куттуктап, көңүлүн көтөрөйүн деген ниеттери болгон экен. Мына ушул сааттарда, азыр мен саналуу секундтарда мен ошол тилектерди ишке ашырам, Аллахтын жардамы менен, албетте. «Менин энем» программасын карап туруңуздар. Бул жолку чыгарылышын дагы, бул жолку чыгарылышы дагы, себеби өзгөчө. Алтынчы кабина кайсы экен? Ушул экен да. Момина деген эже ушул жердеби? Салам алейкум. Биякта жамгыр жаап атат го. Мындай болуп турасызбы? Салам алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Келиңиз болсо, алып коесузбу. Момина эже, сизби? Талантбек, Чолпонай деген кызыңыз бар беле Россияда? Ооба. Нурболсун дейби, Бийболсун деген неберелериңиздин атынан. Рахмат. Бул болсо тортуңуз. Рахмат. Бул «Менин энем» программасы. Атайын Россиядан сизди куттуктап, бүгүнкү апамдын туулган күнү менен деп Кара Сууга айтты эле, бирок биз 12де барабыз, 1де барабыз десек, бияка келип берипсиз да. Ошо сиздин бүгүнкү туулган күнүңүз менен ошол балаңыз Талантбек бейишим апам деген гүлүн берип, атайын ушу «Менин энем» программасына менин да энемди кошуп коюңуздар деп суранды эле. Ошол аманатты жеткизип, сиздин мына туулган күнүңүзгө күбө болуп турабыз, эже. Рахмат. Эми сизден интервью алалы, эже. Кандайсыз анан, бул сюрпризди күттүңүз беле же күтпөдүңүз беле? Жок, күтпөдүм эле. Таптакыр билбедиңиз беле? Жок, билбедим. Эч ким айтпады беле? Жок, эч ким айтпады эле. Эч ким айтпады беле? Жакшы. Рахмат. Кандай кабылдап атасыз анан, эне? Рахмат. Ошо. Кандай тосуп атасыз? Кандай башталды туулган күн? Туулган күн эми башталды, эми келип отурдук. Эми келип отурдуңуздарбы? Эми келип отурдук. Жакшы. Ушу балам Талант, келиним Чолпонай, рахмат ушунчалык мага сюрприз кылганыңарга. Бактылуу болгула. Балдарыңар менен, балдарыңардын да баарын өмүрүн берсин, кабыл жакшы балдарынан чыксын. Ушу пешенеңерге, ата энеңер тынч болсун. Ушу мынандай бир туугандар бар экен, ушу бир туугандар менен ушу отурасыңар мына карындаштарың менен. Балам, тынч бол, рахмат. Өмүрүң берсин. Тапкандарыңа барака пайыз берсин. Бар бол. Рахмат, эне. Азыр, азыр мына ошо Талантбек, Чолпонай деген, Бийболсун, Нурболсун, дагы Алинур беле? Алинур. Алинур деген неберелериңиздин атынан тартылып алган бул сюрприз деп эсептеңиз. Ал эми калгандары болсо отурганча сүйлөй бересиздерби? Отурганча кимдер экен, кимиси болосуздар, мындай болуп өтүп кетейин, бирден жакшынап алып сүйлөтүп, мына урматтуу көрүүчүлөр, Момина апабыздын кызы окшойт, да? Жок, мен абысын болом. Абысын болосузбу? Бир туугандай эле болуп калганбыз. Бүгүн ушу жеңем туулган күндө отурат элек. Жеңе, сизге ден соолук, узун өмүр, ишиңизге ийгилик, балдардын жакшы күндөрүн көргүлө, акам экөөңүз тең арык, тең барып, дайыма ушундай жакшылыкты эле, жакшылыгыңарды бөлүшүп эле жүрө берели. Ушу кыздар, балдар баарыңарга рахмат. Ушинтип дайыма жакшылыктар тосуп жүрө берели. Рахмат. Рахмат. Мындан кийинки кезекти сиз кимиси болосуз? Мен кызы болом. Кызы болосуз. Канчанчы кызы болосуз? Экинчи кызы болом. Экинчи кызы болосуз. Мынакей апаңыздын туулган күнү да, бул эми башка туулган күндөрдөн өзгөчөрөөк болсо керек, менимче. Апаңызга арнаган сиздин каалоо тилектериңиз. Эмне дейбиз? Биринчиден ден соолук. Ушундай жаштан дагы бирди, экини көрсөңүз, биздин пешенебизге эле бар болуп, оорубай, сыркабай жүрө берин. Рахмат, кызым, айтпаңыз. Эмне дейбиз? Ушу баардыгыбыз тынч болойлу, аман болойлу. Сразу. Апаңыз сиз үчүн ким? Апаңызды кантип сагынасыз? Кантип курсант кыласыз? Биз өзүбүз келсек, курсант да апабыз. Сиз каяка, башка жака турмушка чыгасыз да, апаңыздан азыр? Ушу айылга эле, өзүбүз жаныбызда эле. Кошуналарга эле, э? Сразу, ооба. Жакшы, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Момина эне, кандай таасирленип атасыз, эне? Неберелериңиз жаныңызда. Канча балалуу, канча неберелүү болдуңуз? Чебере көрдүңүзбү? Канча неберем бар? Көп окшойт, а, Момина эне? Беш. 12, а? 5, 8. 15ке жакындап калат экен, э? 12. 12. Кудай кааласа, ушу чалым экөөбүздүн жашаганыбызга 42 жыл болду. Чалым 65ке чыгат эмдиги жылы, мен 60ка чыктым ушу. Чалыңыз каякта? Чалым ошо балам Таланттын жанында. А, Россиядабы? Ушу бир кыз, төрт уулум бар, 12 неберем бар. Ушулардын өмүрүн берсин, кыздарым, балдарым баары бактылуу болсун, жакшы күндөрүн көрөйлү. Дайым ушундай төрүндө сыйын көрүш насип этсин. Бир туугандар менен, мынандай абысын ажын, бир тууган, тууган урук, эл журт менен тынч болойлу баардыгыбыз. Эми кудай кааласа, мына ушу неберелеримдин тойлорун көрүүнү насип этсин. Омин. Омин. Анан ошондой эле ушу чебере көрөйүн деп калдым, кудай кааласа. Чоң неберем 18, 19га чыгып калды. Дагы бир 2-3 жылда, кудай кааласа, чебере көрүшүн насип этсин ошо. Айтканыңыз келсин. Андан кийинки кезекти бул айымга берсек. Сиз кимси болосуз? Кызы болом. Канчанчы кызы болосуз? Кызы болом. Аха. Момина эне сиз үчүн ким? Кантип мактанасыз? Сен мактанам, өзүм апамдай болушунун ордун басышка аракет кылабыз. Негизи апам экөөң бактылуу болгула. Рахмат, ушунчалык чоңойтуп, бойго жеткизип, баарыбызды эрге берди, чоң экем үйлөдү. Эми ушу биздин урматыбызды, сыйыбызды көрүп, төрүбүздө дайыма ушинтип жүрө берсин, дасторконубуз эч качан өчпөсүн. Рахмат, кызым. Жакшылыкка гана жайылсын, э, дасторкон, э. Рахмат. Мынакей, бул кыз, бул айым менен сүйлөшөлү. Сиз кимиси болосуз? Мен эң кенже. Эң кенже, эркетай кызы. Эркетайыммын, ооба. Ойбой, сиз үчүн апаңыз өтө башкалардан да өзгөчө да. Ооба, мен үчүн апам менин жашоом, апам менин жашоомдун маңызы, менин дүйнөм. Деги эле айтканда, сөз менен айтып бите албайм. Апам мен үчүн бир аалам да. Канча күн көрбөй калсаңыз, сагынып кетесиз? Бир күн. Бир күн, бир саатта көптүк кылат экен да, демек, э? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң кичине эркек. Азыр өзүм эле болоюн, сөздөрүм көп. Жок, бул жүрөктөн чыккан кубанычтын көз жашы деп билебиз. Муну сиз сөз менен жеткизе албай атасыз да, айта бериңиз. Алладан биринчи суранарым ушу эли жеримде, эли журтубузда тынччылык болсун. Ошолордун катарында 500 болгон апамдын өмүрү узун болсун, атам экөө эч качан оорубасын, ар дайым биздин төрүбүздө сыйда гана күлүп жайнап, ар дайым жапжаш сулуу болуп жүрө берсин. Туулган күнү жакшы. Бүгүн, кудайга шүгүр, туулган күндө отурабыз, бирок бир жактан негедир бир жерим капа да. Бир жашка өмүр эме болуп атат депчи. Кичинекей, эң кенжетай болгон үчүн ар дайым Москвага барса, Москвага барып, келсе келип, ар дайым жанында жүргөм да. Анан бир жолу бир ушу анда дагы 10 күнгө мына эжем үйүндө таштап кеткен. Ошондо сагынып, жүрөгүмөн чыккандарым бар эле да. Алтыным, алтыным, апакем, аман бол дайым сен. Ардактап, тутуп жүрөйүн тайым мен. Жүрсөң да жанымда, күсөймүн сагына. Жүзүңдөн жылмаюуну көргүм келет дайыма. Эч качан оорубаңыз, апа. Рахмат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, сиз бияка отура бериңиз. Эң кичине кызы өзүнүн бир кезде жүрөктөн чыккан өзүнүн автордук ырын тартуулап өттү. Анда программаны уланта берели. Бул кичинекей небереси го дейм, а? Ооба, мына. Менден кийинки эркетайы. Эркетайы, мынакей. Небереси. Кана, анда сиздин энеңиз болуп калат экен ошондо. Тайэнем. Тайэнеси болуп калат экен да. Тайэнеңиз тууралуу бир өзүңүздүн бир жакшы бир каалоо тилектериңизди айта бериңиз. Она хорошая, добрая, милая, красивая. Желаю ей счастья, здоровья, чтобы не болела, всегда улыбалась, чтобы никогда не плакала. Рахмат, рахмат, спасибо, спасибо, спасибо. Бул небереңиз орусча чоңоюп калган го дейм же Москвада төрөлүп? Ушул жерде эле орус. А биякта орус класста окуду, э? Эрхан. Эми Мумина эне, жанатан бери Чолпонай деген келиниңиз, мына ушул буйрутманын автору Чолпонай деген келиниңиз сиз менен сүйлөшөйүн деп атты эле. Азыр бирөөгө жарымга чыгып аткан чыгаары. Ооба, чалып берейин. Ошо менен анан өзүңүздүн сүйүктүү балаңыз Талантбек менен, анан сүйүктүү неберелериңиз Бийболсун, Нурболсун, Алинур менен бир сүйлөшүп коебуз, э. Азыр, ага чейин биз кичине кадр алып туралы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Ош шаарынын ордосунда жайгашкан Ак Буура эс алуу борборунда Момина энебиз өзүнүн карылыктагы эң бактылуу көз ирмем болгон туулган күнүн өткөрүп атат. Мына, күбө болуп атасыздар, биздин программага дагы бир бактылуу эненин катары кошулду. Чалып атабы? Сүйлөштүрө бериңиз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, азыр Москвадан атайын келини менен Момина эне сүйлөшүп атат. Жакшы, жакшы. Өзүңөр кандай, тынчсыңарбы? Жакшы, рахмат. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолукта болгула. Рахмат, рахмат, балам. Силер эми бактылуу болгула, өмүрүңөр узун болсун, тең арып, тең карыгыла, балдарыңар баары бактылуу болсун. Узсата болоюн. Мына, жаныңыздагы балаңыз окшойт. Балам. Сагындыңыз балаңызды, эне. Баары бир сиз үчүн жаш бала да энеңиз, туурабы, балаңыз, туурабы, эне? Талантбек мырза, Момина эне ыйлап атат. Сиз дагы бир каалоо тилегиңизди билдириңиз эми. Рахмат, рахмат. Соорубаңыз, аарыбаңыз. Рахмат, тынч болгула силер дагы. Келиңиздин кыз күйөөөлөрдүн маңдайынан көрүндү, куту болуп жүрүңүз дайыма. Рахмат, рахмат, айтканыңар келсин. Чыкканча сүйүнүчтүккө жакшылык жакшы болсун. Рахмат. Эмне? Ооба, биз келе бердик да бияка эртерээктен. Жакшы, кандай? Жакшы, кудай кааласа, жакшы, беш, рахмат. Силер жок, эме болуп турду эле, эми силер да Бийболсундун атын укканда эле беш болду. Бийболсун небересин аябай жакшы көрөт экен, карабайсызбы? Майли, болуптур, тынч болгула, рахмат. Эч качан оорубаң, дайым сүйүнүп жүрүң ушундай күндө. Бийболсундар чалдыбы? Жок. Алар үйдө турат экен. Эрки кыздарга келип. Майли, болуптур, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Момина эне, мына балдарыңыз, неберелериңизди аябай сагыныпсыз, э. Жаш кезде эмне жумуш кылдыңыз, эне? Жаш кезде эмне иштерди кылдыңыздар, ушул балдарды кантип чоңойттуңуздар дегендей? Жаш кезде мугалим болуп иштегенмин. Мугалимдей болуп турасыз, ооба. Мугалим болуп иштеп, анан ушу 50 жашка чыкканда пенсияга чыктым ошо. Эл агартуунун отличниги. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Канча деген окуучуларды окуттуңуз, чокуттуңуз. Ооба, болгондо да Дудуктуу эле мектебинде иштегенмин. Тили жок балдар, сакоо балдар мектебинде. Чалыңыз эмне жумуш кылды, чалыңыз? Чалым электрик болуп иштеди. Электрик болуп. Электрик болуп иштеп жүрүп пенсияга чыккан балдар ошо. Канча балам бар дедиңиз, эне? Бир уул, төрт кызым бар. Бир уул, төрт кызыңыз. Андан кийин ол жактан пенсияга чыккандан кийин неберелерди багуу милдетин алып, небере бактым. Ошо Бийболсунду бакканмын өзүм кичинесинде. Ошон үчүн атын укканда эле көзүңүздөн жаш ыргып кеткен турбайбы? Анан кийин ата энесинин жанында болсун деп ошо Москвага алып кетишкен. Андан кийин ушул Бергиңиз келбей зорго бердиңиз. Эми быйыл сегизинчи класс болуп калды, быйыл жөнөтөбүз деп атышат. Чыдамсыздык менен күтүп атасыз. Анан мына ушу. Мына кызымдын эки баласы колумда азыр, мына ушу кыз менен баягы бала ушул экөө азыркы. Жыгыласың. Апа, кандайсыз? Кадырын билем эненин, кадырлап сыйлап келемин. Ак сүттү акташ кыйын го, ушулур сизге белегим, ушулур сизге белегим. Энекем менин байлыгым, кечпесин суусун кайгыны. Алып барам сизге ак жолу, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Өмүрдүн гүлүн теремин, өкүнүч күндөр болбосун. Өзгөлөр капа болсо да, апакем капа болбосун, энекем капа болбосун. Энекем менин байлыгым, кечпеңиз суусун кайгыны. Алып барам сизге ак жолу, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Жок. Сагыныч гүлүн теремин, тарышып баарын жеңемин. Мүрөктүн суусун таба алсам, энекем сизге беремин, апакем сизге беремин. Энекем менин байлыгым, кечпеңиз суусун кайгыны. Алып барам сизге ак жолу, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Энекем менин байлыгым, кечпеңиз суусун кайгыны. Алып барам сизге ак жолу, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Ой, рахмат, рахмат, кол чаап коюңуздар. Коштоп деле койбодуңуздар го эрке кыздырын. Кичине белегибизди берип коелу. Мынакей, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулары, азыр мына ушул сааттарда эрке кыз Анаранын белегин көрүп атасыздар. Момина энесине, апасына арнаган жакшынакай мындай кемзел. Рахмат. Мынакей, эне менен баланын ортосундагы кусалык. Ден соолукта болуң, көп жашаң. Рахмат. Ой, рахмат, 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 рахмат. Вас с днем рождения. Желаю счастья и больше внуков. Дорогая бабушка, желаю вам наилучшего счастья и здоровья. И побольше внуков. Дорогая бабушка, с днем рождения. Желаю вам успехов в жизни, прожить столько же лет и счастья, И на следующем день рождения мы к вам приедем. Что темно папте делает? Апакем жашоо булагы, тартууладым мага өмүрдү. Апакем көңүл чырагы, эч түшүрбөй аяйт көңүлдү. Апакем дайым кол сунат, аксап калсам узун жолдорду. Жүрөккө үнү угулат, эркелетип мени койгондо. Асыл жан экен алтын апакем, бакыттар дайым жүрсөңүз эсен. Өмүр бак экен өсүп жетилген, гүлдөп ачылам сиз бар апакем. Энелер өзү ыйыксат, жакшылыкты тилейт балага. Сурабай келсең уруксат, батып турат дайым санага. Асыл жан экен алтын апакем, бакыт ар дайым жүрсөңүз эсен. Өмүр бак экен өсүп жетилген, гүлдөп ачылам сиз бар апакем. Асыл жан экен алтын апакем, бакыт ар дайым жүрсөңүз эсен. Өмүр бак экен өсүп жетилген, гүлдөп ачылам сиз бар апакем. Гүлдөп ачылам сиз бар апакем. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан. Бейишим өзүңсүң ардагым апа, асылым менин ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа чачыңды бубакта басты. Кагылам өзүңдөн айланам апа, асылым менин ыйыгым апа. Биз үчүн бакыттын жолуну курган, жан апа сиз үчүн жанымда курман. Канткенде ак сүтүң актаймын апа, ыйыгым менин асылым. Сиз үчүн дуа кылайын, апа. Жаным апа. Аллахтан берилген белегиң болуп жүрөйүн, сенин керегиң болуп. Чарчасаң, чалыксаң эгерде, апа, жүрөйүн сенин тирегиң болуп. 18 000 ааламдын ээси Алла, сизди да, мени да жараткан Алла. Пайгамбар белгилеп айткандай, апа, бейишим таманын астында турат. Аллахтан берилген белегиң болуп жүрөйүн, өзүңө керегиң болуп. Чарчасаң, чалыксаң эгерде, апа, жүрөйүн сенин тирегиң болуп. Аллахтан берилген белегиң болуп жүрөйүн, сенин керегиң болуп. Чарчасаң, чалыксаң эгерде, апа, жүрөйүн сенин тирегиң болуп. Момин эне, бүгүнкү Талантбек, Чолпонай келиниңиздин сюрпризи жактыбы сизге? Ооба, жакты, рахмат. Кандай таасирленип атасыз? Таасирленип атам. Толкунданып. Толкунданып ыйлап бердим го. Ыйлап бердиңиз, а, эне? Сүйүнгөнүмө, сүйүнүчтүн көз жашы. Ошо да. Мына ушул, эгер сиз сүйүнгөн болсоңуз, бул менен анда биз да программанын максатына жеткен болобуз. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу Мен энем программасынын көрүүчүлөрү, өзгөчө чет жакта жүргөн, энесин сагынган, атасын сагынган биздин агаларыбыз, эжелерибиз, мынакей өзүңүздөр көрүп турасыздар, Москвадагы Талантбек, Чолпонай деген келин куттуктоосун кабыл алган Момина деген энебиздин жанында турам. Ар дайым сиз дагы ушинтип Момина эне сыяктуу энеңизди куттуктап, көңүлүн көтөргүңүз келсе, анда бизге түн бою, түн күнү 24 саат бою кат жазыңыз. Биз дароо сиздин буйрутмаңызды алуу менен аманатыңызды жеткирип беребиз өлкөнүн жети дубанына. Кийинки Момина энебиз сыяктуу энелердин сүйүнүчүнөн жолукканча аман эсен болуңуздар. Рахмат, балам, рахмат. Сен дагы бактылуу бол, максат тилегиңе жет. Ушундай эле элдин керегине жарап, бизге окшогон энелердин сүйүнүчүнө күбө болуп жүрө бер, балам. Рахмат. Рахмат. Эми ошо алыста жүргөн балам, келиним, мына жерде жанымда жүргөн кыздарым, баардыгы калгандары менен тең арып, тең карысын, бактылуу болушсун, ден соолуктары чың болуп, эч качан оорушпасын, эмне тилек максат кылсам, максаттары кабыл болсун. Ушу балам дагы алганы менен тең арып, тең карып, максатына жетсин, иштерине ийгилик, ден соолук каалайм, өмүрүн берсин Алла экөөнүнчү. Ошо балдары дагы бактылуу болсун, ошо неберелерим бий болсун, нур болсун, Алинур, сада болоюндарым. Мен силерди сагындым, жакшы көрөм мен силерди. Омин. Омин.